Видео мектепке кирген бардык күүлөрдүн ноталары жана аудиолору интернетке жайгаштырылды. Аларды сиз facebook.com жана Namba KG адрестери боюнча таба аласыздар. Эмки үйрөнө турган күү Карача Торгой аттуу салттуу элдик күү. Бул күүнү Адамкалы атабыз Карача Торгой кайгылда деп тарыхын айтып келиптир анан какчыкен. Илгери Кыргызда Кайгылда деген баатыр бар экен. Ал киши жоо кубалап алыска кетип, кайра кайтып келе жатып жолдон адашат. Ээн талаа элме чөлдө суусап, аты ыргайдай өзү торгойдой болуп, кыйналып жол таппай турса, көктө торгой 1000 түркүн добуш менен сайрап атат дейт. Ошондо Кайгылда баатыр Торгойго кайрылып, эркин жортуп сен бардың элсиз чөлдө мен калдым. Мен мусапыр бул жайда, Карача Торгой суу кайда. Элим кайда, мен кайда, элди көрөр күн кайда. Тамагым кургап өлөмбүк, Каракаш Торгой суу кайда. Атыр желдүү ала тоо, ата мекен жер кайда. Ак калпак кыргыз эл кайда, элди көрөр күн кайда деген экен. Көп кыйынчылык менен Кайгылда баатыр элине кайтып келген экен. Анын айткандары мезгил өтүп күүгө салынган. Бул күүнүн башка күүлөрдөн айырмачылыгы баштан аяк 3-3 өлчөм менен ойнолот. Мисалы үчүн 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. Адегенде күүнү көп жолу угуп өзүбүзгө сиңиришибиз керек. Андан соң баштан аяк ойноп үйрөнгөнгө аракет кылуу керек. Татаалыраак жерин өзгөчө көп кайталап ойноп өздөштүрүүгө тийишпиз. Өздөштүргөндөн кийин өзүбүздүн ойногонубузду үн жазуучу каражатка жаздырып, оригинал менен салыштырып угуп көрөбүз. Эмки үйрөнө турган күүбүздүн аты Ак көгүчкөн жол кайда. Бул дагы илгерки эски тарыхтуу күүлөрдөн бирөө эсептелет.
Тилекке каршы биздин күндөргө чейин бул күүнүн тарыхы жетпей калган. Бул күүнүн бир өзгөчөлүгү стаккато абдан көп колдонулат. Başka bardык күйлөрдөгдөй эле бул күнү дагы биз абдан көп жолу угуп өзүбүзгө сиңиришибиз керек. Андан кийин күүнү ойноп үйрөнүүгө аракет кылабыз. Татаалыраак жерине көбүрөөк токтолобуз. Күүнү үйрөнгөндөн кийин оригиналга кошулуп ойноо абдан пайдалуу. Өзүңүздөрдүн ойногонуңуздарды үн жазып каражатка жаздырып, кайрадан угуп көрүңүздөр. Мындан аркы күйлөрдү өздөштүрүш үчүн биз теноргоңуздун толук диапазонун өздөштүрүүгө тийишпиз. Ошондуктан азыр кайрадан көнүгүүгө кайрылабыз. Бул бөлүгүдө добуш бийиктигине, ошондой эле ачык жана жабык добуштарга көңүл бурабыз. Эң жогорку жана эң төмөнкү добуш бийиктиктерин алуу оңой турбайт. Ошондуктан муну дагы күүлөр сыяктуу эле абдан көп жолу угуп өзүбүзгө сиңирип жана туура кайталап ойногонго аракет кылышыбыз керек. Эмки үйрөнө турган күүбүз Адамкалый атабыздын автордук күүсү Боз үйдө. Бул күү анча татаал эмес, эгерде эки нерсени эске алсак. Биринчиден, ал жерде 4 нота бириккен лигалар бар, экинчиден фаршлактар. Мына ушул фаршлактарга жакшылап көңүл бурууга тийишпиз. Фаршлактардын аралыгы алыс, негизги нота менен фаршлактын аралыгы бир топ алыс болуп эсептелет. Ошондуктан фаршлакты так алганга аракет кылышыбыз керек.
Kүйünü baştan ayak oynап kalgandan keyin оригиналга кошулуп ойноп көрүү чоң пайда берет деп эсептейм. Ошондой эле өзүңүздүн ойногонуңузду үн жазуучу каражатка жаздырып, салыштырып угуп көрүңүз.